Бул айда Кристис аукцион үйүндө өзгөчө таштан турган баалуу шакек сатыкка чыкмакчы. Күлгүн түстөгү бриллиант аукционго коюлган эң чоң баалуу таштардын бири. Ага 23 миллиондон 28 миллион долларга чейинки баа каралган. Күлгүн түстөгү бриллиант өзгөчө таш, салмагы боюнча рекорд кое алат. Ал 16.8 карат турат. Бул сатыкка коюлган эң чоң баалуу таш десем жаңылышпаймын. Шакектин биринчи, экинчи катарында ак бриллиант тизилген. Так ортосунда күлгүн түстөгү таш коюлуп жасалгаланган. Таштын түсү өзгөчө деп табылып, анда эч кандай кошулмалар жок экени аныкталды. Бриллиант индустриясында күлгүн түстүү таштар 1% гана түзөт. Аны менен бриллианттын бул түрү сейрек кездешүүчү деп белгиленген. Күлгүн бриллианттын бир караты 2005 жылы рекордтук суммага бааланган. Анда Гонконг шаарындагы аукциондо баалуу таштын 5 караты 17 миллион 800 миң долларга сатылган. Түстүү бриллианттардын баасы акыркы убактарда жогорулай баштады. Ар бир аукциондо түрдүү баалар коюлуп, анын баары рекордтук суммага чыгып келет. Бул ирет ташты 23-28 миллион долларга баалап жатабыз. Бирок дагы да өтө кызуу талаш жүрөт деп ишенебиз. Женевадагы аукциондо мындан сырткары 19-чу кылымга таандык изумруттан жасалган зер буюмдар жана 119 караттан турган бирман сафири коюлду.